Экинчи өспүрүм чыгып атат. Бул өспүрүм тууралуу дагы маалыматты биз баштай берели, жерге талдабыз. Ата энесин чакырабыз. Келиңиз, маалыматты өспүрүм тууралуу. Өспүрүм окшойт да, жалдап коесуз. Жалдап койсун, маалыматын бере берели. Кунанбы же быштыбы? Мынау бышты. Бышты, бою 1.60тан өйдөрөөк, тигирээк. Породасы, атасы кыргыз жылкы, энеси Польшада алганбыз да бир укаларыбызденчи. Боюн айттымбы? Боюн 1.60тан өйдө дедиң. Бою 1.60тан өйдө экен. Өзү күлүк курч жылкы экен. Жакшы экен. Буту колу, ден соолугу жакшыбы? Буту, ден соолугу баары жакшы. Атасы кандай дедик? Атасы кыргыз жылкы экен, карабай. Энеси? Польша деп. Польша. Ошо бир укалардан алдык да. Жакшы экен. Жакшы. Анан ушу алганыбызга жакын деле алдык. Кичине тарбиялап неме кылдык. Курсактары даңкайып чыгып турган экен. Эмеси канча, баасы? Баасы ушу 320 000. Жакшы экен. Мен жакындан тартайын. Маалыматын дагы улайын. Болду, кайта бер. Куйрукту көтөрүп кетет экен, э? Баштары да зор экен. Кой бер дагы бир эми, кой берди. Жогору кой берди. Ат олугуп калды ойноп. Куйрукту көтөрүп чуркаган сонун экен, мына карачы. Болду, кайта бер. Азыр мен жакындан тартып берейин. Анан дагы маалыматын улай беребиз. Келе бер, иним, жакыныраак келсең, жакындан тарталы дагы, анан дагы маалыматын айталы. Ушундай кое турабыз. Болду, ушундай кое турабыз. Баштары өзгөчө го мунун, эй. Тумшуктарын карачы. Ай, кулагын кара. Омургосу, төшү, туяктары, арткы туяктары, ичкери жагы. Жүндөрү дагы кырык го, э. Азуу сай элек бекен? Азуу жок экен. Азуусу жок экен. Азуусу жок экен. Астында да, үстүндө да жок экен. Нар жак кайда, нар жагын тартып алгыла. Сонун көрсөтөр. Бели да узун экен. Болду, кайта бер. Ойноп турат экен да бул, а? Бирок жоон экен. Мынакей, жакса чалып байланыша бересиздер. Маалыматы толугу телефондо.